Туруканов Мамбет Токто Мамбет Орозо. Ардактап айтам саламды мен, акынды сүрөп олтурган ардактуу журтум аманбы? Жатың уят кылып адамды. Ой, тигинден апалар качып баратат, чыдап отурсаңар жаманбы? Силер угуп бербесеңер, анда эле акындын жолу караңгы. Бизге айтып чиркин отурсак, силерге келтирбейбиз деле залалды. Бакылдап ырдап беребиз, бир аз байкагыла чамамды. Ардактап биздей акынды карачы, бизге алакандарды чабалды. Анткени экөөбүздүн оокатын бүгүн сүрөйбүз деп жатышат. Акындар дагы кызыл тилди таңдайга бүлөйбүз деп жатышат. Акындар келип төрүңө коем, ак тилектин элине бүгүн тилейбиз деп жатышат. Эми чап десе эле чаба бербеңиздер, алаканыңыздар ачышат. Анан мына бул залды карасам, макең ойлонуп кетип баратам. Сен ойлоно эле берет экенсиң алды жакты карасаң. Жана ноокат эли жөнүндө мына бул ачкисин көзгө тагындан жакшы маалымат берди жанатам. Обаң 600 экен деп айтты. Ноого жазылган катты санасаң. Анан күлгөндө алтын тиши көрүнгөн мына бул жерден атамды көрүп олтуруп, карачың, ээргип кетип баратам. Бизге маалымат берген акынга ордуңуздан туруп коюңуз, мына ак калпакчан жанатам. Ушул атабызга жарашат бир токтобой колду сабасаң. Өзүңүз эле келипсиз, жаныңызда жок белең атажан апам? Азыр бир топко келип калсаң да, ата, басылбай турган демиң бар. Дагыдан акын болуптоң, элиңе жаза турчу кебиң бар. Өзүңдөй асылдарды таяган мына ардактуу ноокат элиң бар. Кубанып жүрө бериңиз, ата, курбу курдаш теңиң бар. Дагы деле сынынан жазбас атамдын карасам, красавчик өңүң бар. Ой, биздин ырыбыз жике аз экен, бирок көңүлүбүз шат экен. Мамбет менен Жылдызбек бүгүн айтышканга маш экен. А мен красавчик баламын, атакемди карасам, Жылдызбектен жаш экен. Ким көрүптүр мындайды, биз дагы ыңгайын таабырдайлы. Эл астына той келгенден эргип жикем жыргайлы. Чап айтыш куралы. Антпесе Мамбет инимдин басылбай турат дымагы. Анык болдуң алым сабактан жылдыздын мыкты чыгары. Жана токтобой чай куюп берип жатты элең, экөөбүзгө чай куябы? Экөөбүздү көрө албайт, кандай болду биягы? Чалыгып жатсаң, акындар байкеден чай пай куюп туралы. Андан суранып калдым, Мамбетим, бир чапма чап айтыш кылалы. Кылаң ай калкыманда Мамбет менен Жылдыздын нормасын басып кетели, жеке мына. Айтышайын, жикем менен туугандар. Айтышта бүгүн бул Мамбет жылдызды бери. Оюн бургузсун, ордунан Мамбет тургузсун. Капкара болуп келипсиң, жике, каяктан келген индусу? Акыңды кууп жатышкан эң ардактуу ноокат бар болсун. Ордоң ар дайым күлкү болсун, шаң болсун. Ар бир таңыңар буюрса бакыттан аткан таң болсун. Анан сенин ырларыңды карасам, санатпы десем, шар болсун, шаршамаң болсун. Мамбетти моңгол деп айттың, о, бул маанисиз болду укканым. Мен накта кыргызмын, жикебай, моңгол саңгол эмесмин, мен сенин эмесмин душманың. Каяктан чыккан моңгол дейт, мен деле сен чыккан жерден чыккам. Үйрүлүп келип Мамбетиме бүгүн үмүтүн элдин актайсың. Жамагам деп сыйлайсың, мага жаман кептиң айтпайсың. Мен чыккан жерден чыккам десең, мен чыккан жерден батпайсың. Көпчүлүк элге келген Мамбетти мунун чыгарайынбы пачагын? Мени бакпайт деп турат. Эгерден изап турай чакырсаң, любой жерден батамын. Олтургула Мамбетке бир жакшылап болду чапкылай. Биз айтышыппызды куралы мына ак комуз боорун каккылай. Бул каалагандай ырдасаң, бул макен каалаган жолун тапкыдай. Илбой жерге батам дейт, сен батып кеткен жерлерге үч танка кенен баткыдай. Жакшы акындар бир чыксаң ой. Жакшы мою тушташат, жаман акын бир чыкса, жаңжалдашып мушташат. Жылдызбек Мамбет бир чыксаң, ушинтип жыргатып элди элге учкашат. Үч танка катар батат дейт. Бул сөзүн башка жака ыктатат. Эй, үч танкаңды мындай кой. Мамбеттин пейли нормасына карабай мага ноокаттын эле бүт батат. Кымбаттуу ноокат жер кайда, акынды сүрөп аткан эл кайда? Анда эмесең элиме кайрылайын мен кайра. Кече бир жулкунуп сүрөп койгула, баягы Жумабай палбандай болгон дем кайда? Абидинди сүрөгөндөй бир бизди да сүрөп бер кайра. Абидин Темировго ноокатын берген турап батасың. Жаш кезиңден ырчы кылып өстүрүп агамдын каккан эмеспи такасын. Анан акындардын коюнуна сыйдырып алган нары дубак, ушул ноокаттын журту жашасын. Эми эзилиши ырдайлы макең этекчеңден тарткылап, анткени биздей акындан эл турат колун чапкылап, эл турса колун чапкылап, акындар келип төрүңдө таалай курат, бак курат. Макемди карап олтурсам, мунун көлөмүн карап олтурсам, тоодон келаткандай таш кулап, шымына болгон терисин бул азыр шыкабатып аткырат. Карының айтып атпайбы, бул канча тамак аш кылат. Ушул тойгузгуча макемди айылда тогуз үй баксам жакшыраак. Бунула булан тийишип, бу Жылдызбек айтып кетти тамаша. Силер да болтоюп карап отурбай, мага болбойсуң арбың арача. Жике, билбей токшойсуң негизи, адамдардын пейилиң объемго жараша. Эй, бажы. Калкым. Мен 12 жылдан бери карай, ошо көп нерсе көрдүм айтыштан. Бул Мамбет деген алпакын сууруп салмаң акын экен. Суктанып талай тартышкан кыргыз эли дейсиңби? Казактан бери жалкыткан акындыгы дагы бар, асылдыгы дагы бар, акыйкаттан коркпогон баатырдыгы дагы бар. Мамбет менен бир чыккан агаңдын тоодой багы бар. Мамбет ымырдап берди деп, айылыбызга келди деп, маңдайда турган элибиз кубанычтан карачы, эт жүрөгүң элжиреп, элибизди көргөндө эргип бара жатамын. Мээримиңерге калайык, сергип бара жатамын. Өзүңөрдү көргөндө мен эмнеге капамын? Иштеги болгон ырымды өзүңөргө чачамын. Анткени карап олтурсаң, өнөрдү берет жакшыга. Өнөр бул тоодой бакты да, калчап бүгүн ырдадык. Караны да, акты да кадырлап келип турабыз. Каарың менен жашты да арсызсаң айткан ырыбыз. Токтобой колду чапкыла, жазганың ала теңирдин ырчысы кылган элимдин ыраазымын бактыма. Бул өнөрдү байкасаң, түйүнү жок табышмак. Акчак эмес дал тургай, ала койгудай карыздап. Бирөөнө берет лополто, бирөөнө берсе карыштап. Кандайлыгын эл айтат, ат салышып жарышсак. Өнөрдөн бүткөн өзөгүн мен мындан кете албаймын алыстап. Жаратканга миң шүгүр, төкмөлү кыйык өнөрдү төбөмө берген багыштап. Анан акыным келип элибиз кубат берсе, бул өнөргө туугандар барган кетемен жетен акын болбой элчиген ак болду белдеген ак болду белдеген байтак акын жеңбеген абыз бербеген күлүк болсо мени күндө жок деген сөздүк акындар таласа өзүн күлүн тербеген. Анан мен дагы болуп силердей медерим ай кыргыз эл менен. Агылайын туугандар, мен деле Жылдызбектей төгөйүн, жылдыз болуп көрөйүн, өл десеңер өлөйүн, айланайын туугандар, мунун бир түшүнсөм азыр өлөйүн. Кулактайсың тим эле кыргызымдын тусундай агылы бурдап тутасың акча. Мен мында тардым эмесе тактап алалы келмин да, кызы коюм бул жерде баштап алалы келмин да, кары жашы тең да, калтайган кыргыз элмин да, акматасын элимдин алайын деп келдим да, кызым аянбай чабайын деп келдим да, кыйла жеңгесем эле барайын деп келдим да, көңүлүм жакшы ырдайлык, ушул көңүлүн ачык элдин да. Ой, көргөн экен мындайдың анда көргөнүңүз сыңгырдайлык. Агылайын туугандар, бул басыл кайырдай турбайбы, окуюн Жылдызбек коёндон ылдам турбайбы. Карап турсаң, мынакей жалаң акын, акынды сүйгөн мынакей эл журтун такыр келгендей, бизге жакшылыгын бергендей. Анда бошотобуз сахнаны, Жылдызбек татамата дей бербей. Түшүнбөй калдым ырга дейт, бул иним менден кичүүрөөк, а менин айткан ырымды түшүнгөн жандар түшүнөт. Бүгүн ынтымактын эле жакшы нурлардын акындан күтүнгөндөр келишти. Ток этер сөздүн айтканда төкмөлөрдүн сөзүнө түшүнгөндөр келишти. Айланайын жикем, сен даңырасап шыратанын суусундай агылы ырдап жатасың. Кыргызымдын дал ошол алаканындай карачы, чабылып ырдап жатасың. Бир жыл болдуң айтышка чыкпадың, мына Жылдызбек ар бир кыргыздын баласын сагынып ырдап жатасың. Кагылайын туугандар, а мынакей акындар келдиң алдыңа. Агайын журтум бүгүн бир ачсак экен деп капасын, ачсак экен деп капасын, жазсак деп чиркин кумарын. Кагылайын туугандар, алдыңа ырдап турамын. Аман эсен болсо экен бизге окшогон тукума, бизге окшогондо тууганың. Силер колдоп турсаңар, талай бийиктиктерге чыгамын. Жыл десеңер жыламын, ырда десең ырдаймын, акпа декем өңдөнүп, ыйла десең ыйлаймын. Арыга кыргыз деп кызмат кыламын. Алдыңарга, туугандар, ар качанда чыгамын. Бар болгула, мынаке бакталайын тумарым. Ар бир кыргыз карасам, акынга болгон кумарың. Кагылайын туугандар, келбей калган жандарга биздин театрдын айтышы жакшы болду деп айткыла. Эмикиде келгенде ушул жака көчүңдү тарткыла деп айткыла. 200 сомдун аябай эл менен кошо бул жака баскыла деп айткыла. Жол киресин акындардын жок десе жапкыла деп айткыла. Анткени акындар келип, карачы, сиздерге асыл сөздөрүн айтты да. Эми байеке менин Жылдызбек ар дайым бакылдап жүргөндөй кыргыз деп эл акындардан биринчи ырас эл мекенден кийинки Жестандайдын бирисиң, Жеңишбектен кийинки Албакындын бирисиң, Ааладан ошол кийинки. Эми кагылайын, туугандар, мына 10 күн катар той болобуз, акындар келдим ошуңа, ордолуң ошондой сүйүнчү. Сиздер кай жака бар десеңиздер барабыз, чап десеңиздер чабабыз. Акыныңар эмеспи, чиркин, ак тулпардай жүгүрчү. Эми ушуну менен кетели, ырас кумарын элдин жазгандай. Чикем да көзүн ымдап жаткандай. Жакшы айтыш болдум мынаке жалпы кыргыз элдерге. Ар дайым ак кызмат кылып жүрөрүн Ала Тоо кыргыз эл жерге. Буйруса, залыңда бир дагы орун бош болбосун деп тилейм ой. Оокатым эмдиги жолу келгенде. Рахмат, акындар. Жылдызбек Төрөканов, Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Акындык деген убара, алыңа ченеп кубала, башынан Кудай бербесе, баш ийбейт айткан дубаңа дейт. Акындыктын аптабына күйүп, аязына тоңуп, Кудай мойнуна жүктөгөн вазыйпаны аркалап, адам болуп жашап, акын болуп тагдыр күтүп келаткан биздин жаш десек дагы жарашат, орто муунга дагы кирип калышты. Эртең эл аралык айтышта намыска жарачу акындар ушул акындар. Кыргыздын улуу эл экени сөзүндө, рух дүйнөсүндө, акыл эсинде жатат. Ошондой улуу сөздү, кыргыздын кыйыр кезген дүйнөсүн чагылдырган «Айтулуу биз» деген ыр бар. Бул ыр жер бетиндеги баардык кыргыздын көңүлүн, кубанычын, кайгы муңун айтор, жүрөгүндө эмне болсо, ошону ыр менен сүрөт кылып тарткан ыр. Ошол ырды сиздердин алдыңыздарда Акмак Султан уулу аткарып берет. Урматтуу ноокат 24 каналынын катталуучу менен сонунан чыкты. Салай.